Амансызбы, урматтуу көрөрман, эфирде бир апта бою өлкөдөгү жүз берген орчундуу окуяларга сарсеп салчу апта маалыматтык программасын тааныштырып, Абдумалик Базарбаев болом, биз менен бирге болуп туруңуз. Бул жумада мурдагы президент Алмазбек Атамбаев абактан бошотулуп, чет өлкөгө дарыланууга чыгып кетти. Дээрлик 3,5 жылдан бери камакта жаткан мурдагы мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаев 14 февральда эркиндикке чыкты. Атамбаевдин кылмыш иши боюнча соттук коллегия жаңы ачылган жагдайларды эске алуу менен Крим түбөл Азиз Батукаевдин абактан кое берилишине байланыштуу чечимди жокко чыгарганы себеп болду. Соттук коллегия ишти жаңыдан кароо үчүн 1 май аралыгында сотуна жөнөткөн. Атамбаев Койташтагы үйүндө журналисттердин суроосуна жооп берип, бийликте турган мезгилиндеги катачылыктарын моюндап, маалымат каражаттарын сотко берген үчүн өкүнгөнүн билдирди. Мурдагы президент абактан чыгышына Садыр Жапаров менен Камчы Өкташиевдин туура мамилеси таасир эткендигин дагы ачыктады. Атамбаев эми саясатка аралашпай турганын, түрмө өзгөрткөнүн жашырган жок. Ал арада президент Садыр Жапаров Атамбаевдин абактан бошотулганы боюнча пикирин билдирди. Өлкө башчысы соттун чыгарган чечимине баары башайып, мыйзам менен жашаганды үйрөнүшү керектигин белгиледи. Президент душманынын дагы түрмөдө жатышын каалабай турганын, кечиримдүү болуу керектигин айткан. Түрк бордошторго кыргыз эли айкөлдүк жана кайрымдуулугу менен жардам колун сунуп жатса, тарыхый тамырлаш өлкөдөгү кыргыз куткаруучулары каармандык менен издөө иштерин жүргүзүдө. Түркияга жардам берүү үчүн ачылган атайын эсепке 44,7 миллион сом чогулду. Финансы министрлиги жер титирөөдөн жабыркаган Түркиянын жарандарына жардам көрсөтүү үчүн кыргыз өкмөтү тарабынан ачылган атайын эсепке түшкөн каражат тууралуу маалымат берди. 18 февралдын саат 10:00 карата атайын эсепке 44,702,000 сом жана 14,400 рубль чогулган. Акыркы маалымат боюнча зилзаладан Түркияда каза болгондордун саны 40,000 чукулдады. Издөө куткаруу иштерине көмөктөшүү үчүн Кыргызстандан 170 куткаруучулары жана дарыгерлер куткаруу иштерин тынымсыз жетиштирген аймактардын очогунда иштеп жатат. Турак жайсыз калгандар үчүн баш калкалап туруш үчүн 120'дан ашуун бозуй дагы тигилип, дүйнөнүн көңүлүн бурууда. Апта соңунда Борбор каладагы бир үй бүлөнүн өлүмү менен коштолгон окуя коомчулуктун үрөйүн учурду. Чекист спортчу, депутаттык талапкер эне балдарды өлтүрүүгө шектүү үй бүлөлүү 3 баланын атасы экендиги аныкталды. Бишкекте энесин жана 2 баласын өлтүрүүгө шектелип кармалган жаран УКМКнын мурдагы кызматкери экени белгилүү болду. Эске сала кетсек, 16 февраль кечинде 5-чи кичи районундагы батирлердин биринде 51 жаштагы аял жана анын 17 жаштагы кызы менен жашы жете элек уулу киши колдо болгон. Милиция бул кылмышка шектүү катары Ашыралиев Чынтемир Камчыбекович аттуу эркек кишини колго түшүрдү. Маалымат булактары билдиргендей, ал УКМКнын 9-чу кызматында эмгектенип пенсияга чыккан. 2005-2021 жылдар аралыгында жөнөкөй кызматкерден жетекчилик кызматтарга чейин аркалаган. Аскердик наамы майор, жогорку кеңештин имаратын дагы кайтарып иштеген. Мындан сырткары 2021 жылы өткөн парламенттик шайлоодо Баткен округу боюнча талапкерлигин койгон. Шайлоонун алдын ала жыйынтыгы боюнча жеңишке жетип, бирок кийинки эсепте 2-чи орунга түшүп калган. Мындай зөөкүрлүктөгү кылмышка шектелген Ашыралиев Чынтемир Камчыбекович Баткен облусунун Кадамжай районунда туулган. 37 жашта үй бүлөлүү 3 баланын атасы болуп чыкты. Кезекте бул аптадагы урунттуу окуялар менен таанышып алыңыздар. 13 февраль дүйшөмбү. Бул күнү Алайда кардын астынан 59 жаштагы жарандын сөөгү табылды. Буга чейин Мурдаш айылынын тургуну мал издеп айылдан 3 чакырым алыстыктагы тоого чыгып, тоодон кар көчкү басып калган эле. Дарыгер-хирург Алмазбек Исманкулов 9 апрелге чейин камакка алынды. Ал Бишкектин номер 1 тергөө абагында кармалат. Президент Садыр Жапаров расмий сапар менен бул күнү Будапешт шаарына барды. Расмий сапардын алкагында Венгриянын жогорку жетекчилиги менен эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү өткөрүп, өлкөнүн бизнес жүйөсүнүн өкүлдөрү менен жолугушуусу болду. Бул күнү министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Дубай шаарына иш сапары менен барды. Жапаров анда дүйнөлүк өкмөттөр саммитине катышып, бир канча панелдик сессияларда сөз сүйлөдү. 14 февраль шейшембе.
Бул күнү мурдагы президент Алмазбек Атамбаев абактан бошотулду. Райондук сот экс-президенттин чет өлкөгө чыгып, дарылануусуна уруксат берди. Түркияга барган кыргызстандык куткаруучулар бул күнү урандылардын астынан дагы 5-чи адамды тирүү алып чыгышты. Бордош өлкөдөгү кырсыктан издөө жана куткаруу иштерине жалпы жонунан өзгөчө кырдаалдар министринин 170 кызматкери тартылды. Ош шаардык прокуратурасы Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын бир нече кызматкерине кылмыш ишин козгоду. Былтыр мамлекетке жалпы 1,905,987 сомдук ири өлчөмдө зыян келтирилгени аныкталган. Жалал Абадта жергиликтүү кеңештин депутаты пара талап кылууга шектелип кармалды. 15 февраль шаршембе. Акбура дарыясынын жээгин бекемдөө боюнча козголгон кылмыш ишин УКМК тергеп жатат. Учурда курулуштук экспертиза дайындалды. Бишкектен Түркиядагы жер титирөөдөн жабыркагандарга 7 тонна гуманитардык жардам жөнөтүлдү. Бул күнү совет аскерлеринин Афганистандан чыгарылганына 34 жыл толду. Бул датага карата Ош шаарында Афган согушундагы курман болгон жоокерлер эскерилди. 16 февраль бейшембе. Жалал Абадта эл аралык террордук топтордун мүчөлөрүнө Калашников автоматын жана гранатомет сатып жүргөн 47 жаштагы жаран УКМК тарабынан кармалды. Бул күнү Айкөл гуманитардык миссиясынын алкагында Сириядагы жаңжал болгон аймактан кыргыз жарандары болгон 18 аял жана 41 бала мекенине кайтарылды. Кадамжай районунда 4-чү класстын окуучусун класска күчүк алып келгени үчүн тилдеп, мектептен чыгарып жиберерин айткан мугалимге билим берүү жана илим министрлиги сөгүш берди. 17 февраль жума. Бишкекте аял кишини 2 баласы менен чогуу өлтүрүүгө шектелген жаран кармалды. Бир үй бүлөнү өлтүргөн шектүү Баткен облусунун 1986 жылы туулган тургуну экендиги аныкталды. Ал күжүрмөн уруш боюнча спорт чебери. Баткен бир мандаттуу округунан Жогорку кеңештин депутаттыгына ат салышкан. Бул күнү ашказанына баңгизат жашырып алып келе жаткан жаран Манас аэропортунан кармалды. Кармалган жарандын ашказанын кароодо медициналык кол каптарына оролгон баңгизат табылып, натыйжада жалпы салмагы 300 граммды түзгөн 50 даана контейнер алынган. Бул күнү Түркиядагы зилзалада курман болгон кыргызстандык Медина Бактычиева акыркы сапарга узатылды. Марку менен баласын 6 жылдан бери көрө элек дүйнө салды. Президент Садыр Жапаров бул күнү Тажикстандын президенти Эмомали Рахмонго жаратылыш кырсыгынын кесепетинен адамдардын курман болгондугуна байланыштуу көңүл айтты. Өлкөдө электр энергиясына болгон тариф жогорулабаса, электр тармагы калыпчылыктан чыга албайт. Электр энергиясына болгон 77 тыйынды 1 сомго көтөрүү долбоору коомдук талкууга коюлуп, ар тараптан талданып жаткан кези. Экономисттер энергия болгон тариф саясатын өзгөртүү мезгил талап экенин айтышып, КМШ өлкөлөрүндө эң арзан энергия Кыргызстанда дешет. Учурда энергетика тармагынын карызы 137 миллиард сомго жетип, бул тармак жаңылууга муктаж. Кыргызстандын электр энергиясы жыл санап кризиске кептелип, энергиянын тартыштыгы күч алууда. Энергияга болгон тарифтеги өзгөрбөй, коңшу өлкөлөрдөн 3 сомдон импортолгон электр энергиясын элге 77 тыйындан сатылууда. Эгемендүүлүк жылдардан бери чоң кубаттуулуктагы трансформаторлор, жогорку чыңалууда аба чуалгылардагы жаңланбай, электр жабдыктардын эскерүүсү дээрлик 80% ашып кеткен. Бул тармактагы калыпчылыктан улам электр тарифин дээрлик 30% жогорулатуу сунушталды. Энергетика министрлиги жаңы тарифти коомдук талкууга чыгарды. Эскирип жеткен бул опорларыбыз бар, жыгач опорлор билесиңер, алар да аябай эскирген. Эскирип жеткен биздин наборнорубуз бар, алардын баарын алмаштырыш керек. Ошондуктан биз биринчиден ошо тарифти көтөргөнгө биз аябай колдойбуз. Себеби дегенде бул көп деле көптөр, анчалык деле көп элдерге билинбейт. Себеби ага чейин 77-ден болбосо азыр 23 эле тыйын кошулуп ал 1 сом болуп атат. Бул элге чыккандай деле мындай кыйынчылык туудурбайт деген ойдомун да. Себеби
Ошол эле нерсеге маселеге келсек, ошо башка нерсеге салыштыра турган болсок эле да, мисалы үчүн ошол эле бензинге, ошол эле продуктага, ошол эле күйүүчү майларга караганда биздин электр энергиясынын тарифи бул болгону 23 тыйынга көтөрүлдү. Муну биз ойлойбузбу, ушу кыргыз элибиз дагы туура түшүнүп колдоп берет деген ойдобуз да. Министрлик сунуштап жаткан өзгөртүү кабылынса, быйыл 1-майдан тартып калк үчүн 1 кВт-саат тарифи азыркы 77 тыйындын ордуна 1 сом болот. Жогорулу дээрлик 30% түзөт. Эгер бир айлык керектөө 1,5 кВт-сааттан ашса 2,6 тыйын болот. Акыркы жолу 2021 жылы октябрь айында электр энергиясы жана жылуулук үчүн жаңы тарифтер күчүнө кирген болчу. Ага ылайык калк 700 кВт-саатка чейин электр жарык үчүн 77 тыйындан, андан ашса 2,16 тыйындан. Мекеме ишканалары компаниялар үчүн тариф 1 сом 68 тыйындан 5 сом 4 тыйынга чейин төлөй турганы белгиленген эле. Экономисттер энергияга болгон эң арзан төлөм Кыргызстанда экенин, кризистик абалды жакшыртуу үчүн тарифти өзгөртүү мезгил талабы дешет. Энергия жетишпей калганда биз чет өлкөлөрдөн, коңшу өлкөлөрдөн, Казакстандан сатып алып аттык бир мезгилде. Ал 3 сом, 5 сомго чейин Атамбаевдин мезгилинде 4 сом, 5 сом сатып алдык. Эми ошондой нерселерге жол бербеш үчүн бүгүнкү күндө энергетика тармагын жолго салыш керек. Реформа жүргүзүш керек. Ал жерге ошол тиешелүү жабдыктар болобу, эмне керек болсо ошонун баарын сатып алыш керек. Бул биринчиси. Акча каражаты керек. Экинчиден бул кымбатпы деген сөз. Жок, бул кымбат эмес, себеби ошол СНГ мамлекеттеринин арасында деле мисалга кала турган болсок, эң арзан Кыргызстанда. Андан кийин эгерде энергия ресурстарга болгон тарифтерди кымбатата турган болсок, бул жерде бир нече механизмдер ишке ашырыш керек. Мисалы, ал суммада кимдер төлөйт? Мына ушул дагы азыр мындай чийки болуп турат да, ушуну толук кандуу иштеп чыгышыбыз керек. Кантип төлөйт? Мисалы, баягы көп үй бүлөлүүлөр бар, жакыр үй бүлөлөр бар. Жарды үйлүк үй бүлөлөр бар, жетишпестикте жашаган үй бүлөлөр бар. Аларга бир аз жеңилдиктерди бериш керек. Буга чейин президент Садыр Жапаров энергетикалык абал тууралуу билдирүү дагы жасаган. Анда ал соңку учурдагы электр энергиясынын өчүрүүнүн негизги себеби бул тармактагы жабдуулардын 80% эскирип калганы, ички электр өндүрүү көлөмү колдонуу талабынан ашып кетип жатканы менен түшүндүргөн. Буга байланыштуу май айынан тарта энергиянын тарифи 77 тыйындан 1 сомго көтөрүүнү сунуштаган. Элдин саны дээрлик 1,5 эсеге өсүптүрөбүз. Курулуштардын саны дагы эселеп өсүптүр. Ал эми электр энергияны колдонуу 1991 жылы 9 миллиард болсо, бүгүнкү күндө 16 миллиарддын тегерегинде болууда. Ошол электр жабдыктары союз мезгилинде курулуп, бүгүнкү күнгө чейин иштеп келүүдө. Анысы аз келгенсип, энергетика тармагынын карызы 137 миллиард сомду түзөт. Так кесе айтсам, энергетика тармагыбыз чала жан болуп калган. Бул каатчылыктан чыгуу үчүн учурда Кыргызстанда 50 чакан жана орто кестердин курулушу жүрүп жатат. Бул багытта инвестиция күтүп ишке ашпай жаткан жүздөгөн долбоорлор бар. Кризиске кептелген тармакты куткаруунун бир жолу чакан жана орто кестерди куруу болсо, дагы бир маанилүү кадам эски бааны өзгөртүүдө жатат. Кыргызстанда быйылкы катуу сууктан улам электр энергиясын керектөө өлкө тарыхында алгачкы жолу суткасына 76,4 миллион кВт-саатка жеткен. 19 январдан тарта электр жарыгы атайын графиктин негизинде эки сааттан өчүрүү өлкө аймагы боюнча киргизилген. Пиязды сырткы экспорттоого тыюу салынгандан кийин баасы 15 сомго чейин түштү. Тыюу салуу февраль айынын акырына чейин уланат. Бул жума ортосунда парламентте айыл чарбасы жана жазгы талаа жумуштарына болгон даярдык талкууга алынды. Депутаттарга министрлер кабинетинин төрагасы өзү маалымат берди. Быйыл өкмөт дыйкандарга арзан насыя берүүнү улантып, ага 6 миллиард каражат бөлүнөрүн билдирди. Пиязды сыртка экспорттоого тыюу салгандан кийин баасы 15 сомго чейин түштү. Бул тууралуу антимонополия кызматы депутаттын суроосуна жооп берип жатып билдирди. Учурда базарда пияздын орточо баасы 60 сом болуп жатканын кошумчалады. Ал эми эл өкүлү кампаларда сакталган пияздар бир айдан кийин эч нерсеге жарабай калаарын айтып, экспортко уруксат берүүнү сунуштады. Эми пияз бул күнүгө нан окшоп жей турган тамак эмес. Бир үй бүлө көп болсо 2-3 томонок жесе керек тамакка кошуп. Ошондуктан муну экспортту тыюуну алып салсаңыздар, мен токтомго сунушка тилем. Жаз келип калды. Мындан бизде эчтеке көп нерсе жоготпойбуз. Айыл чарба министринин айтымында өлкөдө 17 миң тонна пияздын запасы бар. Жаз айларынан жашыл пияздар чыкканга чейин тамак аш коопсуздугу үчүн экспортко уруксат берилбейт. Министр тонналап пияздар сакталып жаткан кампалардан кабар алганын айтты. 17-20 миң тоннага жакын пиязыбыз бар деп эсептеп атабыз биз алып калган көлөмдөр боюнча.
5000 tondan bar, 3000 tondan bar degen sklattarga da bardık biz. Bardık, iş yüzünde şu 1000 tonnadan aşpagan. Bayan televizyonga çıktım ama o yerde 5000 tonna turat degen jerge bardık. Эки склад биригип 1200 тонна болду. Бүгүн парламентте жазгы талаа жумуштарына карата даярдык талкууланды. Эл өкүлдөрүнүн суроолоруна министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жана министрлер жооп беришти. Мында күйүүчү майдын кымбаттыгы жана арзан насыяларды берүү тартиптери тууралуу маселелер козголду. Былтыр өкмөт 10800 фермерге арзан насыя берген, быйылдагы 6 миллиард сом бөлүнөрү пландалууда. Былтыр уже 1 жылдан бери бизде күйүүчү май такыр түшпөй келет. Ошол 74-75 сом менен мына бүгүнкү күнгө чейин түшөлөк. Мына уже алдын ала жакын арада уже жаз чыгып келет. Мындай айтканда бул дагы бир кандайдыр бир деңгээлде катуураак көзөмөлү алынып, өкмөт тарабынан ушул баягы баасын түшүрүп, элге шарт түзүп берүүнүн алкагында көбүрөөк иш алып барсабы деген мен дагы бир суроолорду узатат элек. Мына көпчүлүк депутаттар аз бүгүн да ушул маселелерди көтөрүп атат. Айрыкча түштүк жергесинде дыйкандар bir sezonda iki yol düşüm alınca hukuku var da alsa bulut. Bir o. Özünüz bilez. Uşul az payız bile vergen kreditler geçenlikten geç vergenlikten baylanıştı. Geçişmeyi de kaldattı. Uşul onu tezzet versinizler. Her yılı bir elimizde ve dıykandarda özgüçe bir sürpriz gütüp durattı. Misalı uşul de kartoşkanı karasanız göğeğe olağız. Aşkçaya olağız profesit kılıp iyi tarzan bolup gidip эл албайт аны керек болсо малдарга таратабыз да. Же болсо тескерисинче. Аны көрүп алып кийинки жылы картошканы экпей коюп жетишпей дефицит болуп же сыртка экспортко чыгып кетеби, айтор кайра карасаңыз асманга чыгып кетет баасычы. Ошон үчүн жана хранилищаларды, холодильниктерди соода логистика борборлорун түзгөндө гана биз стабилдүү жакшы баага чыгара алабыз. Мындан сырткары жогорку кеңеште социалдык көйгөйлөр айтылды. 2023 жылы курулушу 50% аяктап калган мектептер ишке берилет. Тизмеде болжол менен 65 мектеп бар. Президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен жакынкы 3 жылда курулуп жаткан 546 объектини бүткөрүү пландалууда. Жакынкы 3 жылдын ичинде президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы бар. 546 объекти барын баштап алган экенбиз, ошолорду бүтүрүүгө аракет кылабыз. Бирок мен сиздерге айттым элем, жакынкы 10 жылда демографиялык взрыв болуп атат. Бизде жылына 24 жаңы школ куруп турушубуз керек. Анда эске алып атабыз. Айыл чарба министрлигинин маалыматына таянсак, 2023 жылдагы айдап себүү иштери үчүн үрөөн менен камсыз кылуу 80% түзөт. Жаныбеков быйыл сугат каналдарын даярдоого 1 миллиард сом бөлүнгөнүн быйылкы жылга 816 канал тазалана тургандыгын кошумчалады. Бул былтыркыга караганда 50 чакырымга көп. Роза Ахматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ. Кыргызстандагы бардык курулуштар кайрадан текшерүүдөн өткөрүлөт. Ал үчүн министрлер кабинети бетондун бекемдигин текшерген Молоток Кашкарова шайманына буйрутма берди. Эгерде имараттын кайсы бир жерин бекемдеш керек болсо, куруучусун таап чыгып тапшырма берилет. Бул жумушту бир кварталдын ичинде аягына чыгаруу пландалууда. Кыргыз өкмөтү бардык бийик кабаттуу имараттардын сейсмикалык туруктуулугун Молоток Кашкарова шайманы аркылуу текшерип чыгат. Бул тууралуу Акылбек Жапаров депутаттардын суроосуна жооп берип жатып билдирди. Айтымында мындан 10-15 жыл мурда курулган имараттардагы текшерилип сапаты талапка жооп бербесе сүрдүрүлөт. Бардык стройкаларды текшерип чыгабыз. Молоток Кашкарова деген бар, ошону менен бетондун прочностун текшерсек болот. Аны арзан эле экен, бирок биздин Госэкотехнадзордагы, Госстройдагы эч кимиси албай жүрүптүр. Ошону заказ кылдык. Атайын рентген аппараттарды, ошо бетондун ичинде нишалар барбы, прослойкалар барбы, ошонусунун баарын текшерип чыгабыз. Эгерде кайсы жерде бир усиливать эте турган болсо, курулушчуларды таап чыгабыз. 10 жыл, 15 жыл мурун курдуу баарын таап чыгабыз да, ошонун баарын усиливать эттиртебиз. Жакын карада бир кварталдын ичинде ошо жумушту аягына чыгарабыз. Түркиядагы талкаланган имараттарды жеринен көрүп келген өзгөчө кырдаалдар министри Бобик Ажикеев зилзаланын очогу болгон Кахраманмараш шаарында айрым көп кабаттуу үйлөр талкаланып урандыга айланса, айрымдарында жарака да кетпегенин көргөн.
абалды курулуштун сапаты бетондун туура пайдаланылгандыгы менен байланыштырганын айтууда. Жарака кетип, бирок адамдын өмүрүн сактап калган үйлөр болгондат. А үчөө акталып, сырланып турган үйлөр даже чаштын кылындай жаракасы жок. Үйлөрдүн дубалдардын кеңдиги кете бир 30 сантиметрден ашпаган дубалдар экен. Мындай караштырганда эң негизгиси бул бетондун сапаттын начарлыгы. Арматуралар болу менен жакшы, бирок бетондун начарлыгынан, цементтин аздыгынан деп бизде ошондой оюбуз пайда болду. Түркия жана Сирияда 10 миң деген адамдын өмүрүн алган соңку жер титирөөдөн кийин курулуштардын сейсмикалык коопсуздугу боюнча маселе көтөрүлүүдө. Архитектура, курулуш, көзөмөлдөө департаментинин директору Талантбек Иманакун уулу Кыргызстанда кабат үйлөрдүн 9 балга чейинки жер титирөөгө туруштук бере аларын билдирген. 14 арматура коюла турган жерлерге экономия кылам деп, же болбосо рынокто дефицит жок экен деп, 10ду койгондор, 10дукту койгондор бар экен. Айтор бар, менде да маалымат бар, эгерде ошо маалыматтарыңыздардын баарын берсеңиздер, эгерде коопсуздук жагынан элдин жашоо турмушуна коркунучу болсо, биз андай үйлөрдүн баарын бузабыз. Биз эчтекесине карабайбыз, бузабыз эгерде коопсуздугу боюнча. Кыргызстанда жалпы 87 мыйзамсыз курулуш бар. Алардын 36-сы Бишкекте, 18-и Ош шаарында жайгашкан. Мындагы мыйзамсыз курулуштардын баарынын иши сотто каралууда. Анын чечими менен гана сүрдүрүүгө уруксат берилет. Роза Ахматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Оштубу. Ошто 58 миң жаш жеткинчек болсо, анын 17 миңи гана бала бакчага барат. Шаарда балдар бакчасы жетишпей, экинчи борбордогу наристелер мектепке чейинки билим албай келүүдө. Өкмөт башчысы Акылбек Жапаров калада 44 бала бакча жеке менчик тарапка берилип кеткенин ачыктап, башка максатта колдонулуп жаткан билим уяларды бошотууга 3 ай убакыт берди. Деген менен шаар бийлиги быйылкы жылы 20 балдар бакчасын кайтарууну көздөп жатат. Ош шаарында балдар бакчасын тартыштыгы жыл өткөн сайын күчөп, 2 жаштан 7 жашка чейинки 58 миң наристенин 17 миң гана мектепке чейинки билим алат. Бул көрсөткүч каладагы жаш жеткинчектердин 40% гана түзөт. Учурда шаарда 84 бала бакча болсо, анын 47-си мамлекеттик, 37-си жеке менчик катары ишмердүүлүгүн жүргүзөт. Балдарга билим берүүдөгү бул көйгөй көп жылдан бери көтөрүлүп келгени менен маселени чечүүгө жергиликтүү бийликтин дарамети жетпейт дешет. Экинчи борбордогу наристелер бакчадан тарбия албай калган үчүн мектептерде биринчи класска чейин кошумча билим алууга аргасыз болуп келишет. Балдар бакчасы жетишпейт. Кезекте турган балдардын саны 12 миңден ашык. Ал эми бул бала бакчалардын жетишсиздигин жоюу максатында дагы ошондой эле балдар бакчасынын жетишсиздиги боюнча мектептин базасында балдар бакчаларыбыз бар. Мисалы үчүн мына 43-чү балдар бакчасынын мектептин базасында, 22-чү мектептин базасында, 17-чү мектептин базасында бала бакчалар бар. Эми ушул бала бакча жетпейт экен деп эле отурбастан, бүгүнкү күндө мына мектеп базасындагы нөлөвый класстар бар. Анда наристе программасы менен окуп жатышат. Ошондой эле кыска мөөнөттүк 3 сааттык программа менен окуу иштери жүргүзүлүп жатат. Каладагы бул көйгөйдү парламенттен жыйынында өкмөт башчысы Акылбек Жапаров да көтөрдү. Төрөга Ош шаарында 44 бала бакча убагында жеке менчикке берилип кеткенин ачыктап, башка максатта колдонулуп жаткан билим уяларды бошотууга 3 ай убакыт берген. Жапаров мамлекеттик мекемелер кирип алган болсо бошотула турганын, эгер жеке менчик жактар болсо бала бакча катары иштетүүгө милдет алышарын, антпесе 3 айдан кийин имарат мамлекетке алынарын эскертти. Урматтуу депутаттар, жардам сурайын дегеним, Ош шаарында 44 садик азыр убагында берилип кеткен экен. Ошонун баары азыр садик катары иштебейт экен. Биз азыр 3 ай беребиз Кыргызстан боюнча. Бүт садиктердин баарын бошотуп, эгерде биздин мекемелер ичинде болсо биз бошотобуз. Бөлөк частный колго өтүп кеткен жерлери болсо алар бошотуп садик катары иштетиш керек. Иштетпесе 3 жылдан кийин 3 айдан кийин биз баарын тең өзүбүздүн карамагыбызга алабыз да. Мына ушундай кичине көйгөйлөр бар экен, ошолор боюнча дагы жер жерден шайланган депутаттарга биз кайрылабыз да, жардам бересиздер го деп мен ойлойм.
Деген менен жергиликтүү бийлик быйылкы жылы 20 мекемени кайтарууга аракет кылып жатканын билдирди. Башка максатта колдонулуп жаткан 44 мекеменин 3-ү муниципалдык ишкана болуп турса, 20-сы жеке менчик тарапка өтүп кеткен. Дагы 20-сы мамлекеттик ишкана катары колдонулуп келе жатат. Шаар бийлиги 20 бакчаны толук кайтарып, жеке менчик тараптар менен соттошо турганын белгилейт. УВД, ички иштер башкармалыгында, андан кийин мамлекеттик университетинде, Ош педагогикалык институтунда мурда бала бакча болуп турган, азыр бүгүнкү күндө коллеж болуп ушундай пайдаланып жүрөт. Ошол бала бакчаларды бүгүн азыр тиешелүү иштер жүрүлүп, министрлер кабинетинин токтом долбоору даярдалып атат. Буйрусса ошол 20 бала бакчаны мамлекеттик биринчи этабы менен иш алып параллелдүү атабыз. Себеби жеке менчикке өтүп кеткен бала бакчаны кайтаруу боюнча бул черес сот аркылуу болгондуктан бул мындай кичине убакыт жазат, убакыт керектелет. Ал эми мамлекеттик баланста турган бала бакчаларды кайтаруу боюнча бул мыйзам боюнча Кыргыз Республика мыйзамдар министрлер кабинетинин атайын токтом негизинде мамлекеттик баланстан муниципалдык баланска алуу иштери жүрүлүп атат. Азыр еще 20 бала бакчаны кайтаруу боюнча иштер жүрүлүп атат. Надан 4 бала бакчанын курулушун бүткөрүү пландалып, 1 билим уяны жаңыдан куруу каралган. Соңку жылдары мектепке чейинки билим берүү мекемелердин курулушу көбөйгөнү менен наристелердин санына туруштук бере албай келет. Каладагы бул көйгөйдү чечүү үчүн 120 орунду 100 бала бакчанын курулушу эсептелинип, ага 400 миллион сомдон ашуун каражат сарптылат. Бирок бул курулушка мамлекеттин дагы каржылык мүмкүнчүлүгү жетпейт. Республика бюджеттин эсебинде курулган 75 орунду ак тилек айылындагы бала бакчанын курулушу жүрүүдө. Андан сырткары дагы жергиликтүү бюджеттин эсебинен дагы каржыланчу 3 бала бакчанын курулушу жүрүп, азыр кээ бирлери аяктоосунда турат. Ал эми мына бюджет кече бекитилди. Мындан кийин дагы 1 бала бакчанын курулушун куруп, жыл акырына чейин буйруса 4-5 бала бакчанын курулушун толук бүтүп пайдаланууга беребиз. Андан сырткары бир бала бакчаны толук капитал ремонттон чыгаруу планыбыз бар. Ош шаарында мамлекеттик казынанын эсебинен түптөлгөн 5 мектептин дагы курулушу учурда бүтпөй турат. Кала бийлиги быйылкы жылы бюджетин 926 миллион сомго көтөрүп, республикалык казынадан дагы 926 миллион сом бөлүнөрүн кабарлаган. Жалпысынан быйыл шаарды өнүктүрүүгө 2 миллиард сом сарптылат. Бирок бул каражат социалдык объектилерге каралган эмес. Түркияда мончоктой тизилип курулган кыргыз боз үйлөрү сыймык жаратууда. Бул жумада Түркиянын белгилүү телеканалдары кыргыздар курган шаарча боюнча маалымат берип, жылуу пикирлерин айтышты. Анда түркиялык боз үйлөрдүн кышында жылуу, жазында салкын, тез арада курулуп, көчүп жүрүүгө ыңгайлуу экендигине таң калып жатышкандыгын жашырышкан жок. Түрк бийлиги боз үйлөрдүн шартын көрүп, анын ичине электр тогун алып кирип, сыналгы коюп, заманбап кылып жасалгонун дагы пландаган. Gönderdiği boz üyler. O keçeden yapılıyor. Yazın sıcağı geçirmez, kışında soğuğu geçirmez. Gündüzde güneşe bakmak adına çok çok önemli. Binlerce kilometre uzaklıktan, Kırgızistan'dan geldi. Bu içine girersek de burada bir aile çok rahatlıkla barınabiliyor. Aynı zamanda toplam yaklaşık 20 kişi içerisinde. Türkiye'nin belgeli telekanalları Kırgız boz üyleri turalı malumat dayardap, Kırgızstan'dan bargan jardam özgöçü bolgonun basa belgilep jatışat. Türkeli boz üylerdin kışında jılu, jazında salkın, tez arada kurulup, köçüp jürüge ıngaylu ekendigine taŋ kalıp jatışkandıgın jaşırışkan jok. Mında boz üyler çatırdan miŋ esе artık bolgonu aytılgan pikirler jazılууда. Кандай сонун, ата бабаларыбызга окшоп жашаган Аллах ыраазы болсун кыргыз бир туугандарыбызга. Кудайым колдосун кыргыз бир туугандарыбызга Аллах ыраазы болсун. Мен өзүм Азербайжандан болом, бирок азыр Казакстандан жазып жатам. Мына ошол чатырлар боз үй деп аталат. Кыштын ортосунда мештин жанында отурушат. Ушундай учурда боз үйдү колдонуу идеясы абдан жакшы. Кыргызстандык бир туугандарга салам. Бул күндөрү достук, бордоштук маанилүү. Аллах ыраазы болсун кыргыз бир туугандарыбызга, чатыр эмес үй берип жатышат. Раббим бардык түрк бордошторубуз менен биримдикте болуп, кайрадан бир дене болуп, ислам дини менен бекем болушубузду насип кылсын. Кыргызстандын жарандарына жана мамлекет башчысы Садыр Жапаровго Аллах ыраазы болсун. Бир тууган түрк тилдүү мамлекеттери катары Түркия менен бирге болуусу жакшы сезим тартуулады. Боз үйлөрдү тигүү иштерин ыктыярчылар жана этникалык кыргыздар колго алган. Түркиянын ар кайсы шаарынан 100дөй мекендеш, 30дай вандык кыргыз атайын жардамга барышкан. Кыргыз боз үйлөрү тигилип бүткөндөн кийин аны көргөн түрк бийлиги анда жашагандарга электр жарыгын алып кирип, сыналгы коюлуп, заманбап шарттарды түзүүнү туура көргөн. Биздер болсо 41 жылдан бери Түркияда жашаган кыргыздардамбыз да, памирдик кыргыздарбыз. Түрк элинин атынан биз ыраазычылык билдиребиз кыргыздын мамлекетибизге, кыргызстандык элибизге, бардыгы. Мага айыл өкмөтүм бизди тааныйт да.
Türkiye. Mağa zan urbağan, telefon çalbağan adam kalbadı. Kırgızstan'ın jakşılığını, bizim akımlar, gubernatorlar, İçki İşler Ministerliği bizge çalıp şunay rahatçılık bir dilde çe. Biz ayamay razı buz. Bulacakla biz İstanbul'da yaşayan Kırgızlar, jana Türkiye'nin başka şaharlarında okuğan studentler, iştegen mekendeşler menen, jana Vandık Kırgızlar menen volontör bolup geldik. 140 çalpı boz iti geldi. Белгиле кетсек, боз үйлөр зилзаланын очогу болгон Кахраманмараш шаарынын борбордук стадионунда тигилди. Мында башкы консулдуктун кызматкерлери, кыргызстандык студенттер, Кыргызстан достук жана маданият коомунун жана кыргыз түрктөрү коомунун мүчөлөрүнүн эмгеги зор. Андагы иштерге тышкы иштер министри Руслан Казакбаев, өзгөчө кырдаалдар министри Боубек Ажикеев өзү көзөмөл кылууда. Кошондо жалпысынан эсептегенде 127 боз үй бул жака келди. Могу жерге бир жашынакай боз үйлөрдүн шаарчасын куруп атабыз. Мен ойлойм, ушу шаарчадагы өзүнүн кызматын аткарып, ушу 130 миң кураган үйлөрдүн жашоочуларын кабыл алат. Кыргыз боз үйү бир чети кооз, экинчи жагынан табигый таза, 100% колдун жумушу болгондугу менен айырмаланып турат. Буга чейин чоңдугуна жараша 1000 доллардан 30000 долларга чейин бааланып, чет өлкөгө сатылган боз үйлөр жасалган. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Оштубу. İşembi günü Çoğulay rayonunun ayrım ayıldarında sel jürdü. Oş oblusunun Çoğulay rayonunun Çak jana Jaştilik ayıldarında su kardan keyin sel ketken. Bul turalu rayondun akimi Temir Bolot Abukeyev maalımat bulaktarına bildirgen. Anın aytımında atalgan ayıldarda jaygaşkan bir neçe üylördün kuruların su kaptagan. Jabırkagan üylör jok. Mından sırtkarı Karamık, Karateit jana Jekende ayıldarının borbordu köçölöründe de su taşkındarı jürdü. Bizdin rayondu kar köp jagandıktan арыктарга толуп калган. Сел айрым үйлөрдүн короолорун жана мал кароочу жайларын каптады деди райондун акими. Учурда жеринде тиешелүү жарандык коргоо кызматтары иш алып барып тазалоо иштерин жүрүп жатат. Ал эми Ош Чоңолай жолундагы каттам ишеми күндөн тарта ачылган. Ал эми Жалабат облусуна караштуу Чаткал районунун Жаңы Базар айылынын 15 тургуну кар көчкү коркунучунан улам коопсуз жайга көчүрүлдү. Чаткал районуна баруучу негизги каттамдын чапчыма ашуусуна кар көчкү түшүп калганына байланыштуу жол жабылган. 15 февралда Чаткал районуна калың кар түштү. Учурда кардын калыңдыгы 1 метрден ашкан. Мындан улам жарандык коргоо кызматы өзгөчө кырдаалдын кесепеттерин алдын алуу ыкчам чараларды көрүү үчүн күчөтүлгөн тартипти иштеп жатат. Жалпы 11 техника тартылып жолду тазалоодо. Буга чейин өзгөчө кырдаалдар министрлиги аба ырайына байланыштуу бир катар жолдор жабылганын билдирген. Нарында кар көчкүгө байланыштуу өзгөчө кырдаал режими киргизилген. Жараткан жерге бизге тынчтык, элибизге бакыт жашоо берсин. Сиздер узап бара жаткан жуманын негизги окуяларына саресеп салган апта маалыматтык программасына көп болдуңуздар. Өлкөбүздө өнүгүү, дүйнөдө тынчтык гана өкүм сүрсүн.